Ustaz keçe yakında bir deputat Eceviz Joluka sakalga karşı mesele kötürüp çıktı. Çıktı ele. Emi oşol mesele işke aşıp kalsa biz kanteviz. Emi Joluka gelip imandı olup baştasak bul kılgandarı kanday, negizi şariat boyunca kanday, Allah'ın buyruklarına karşı çıkkandarga şariat emne deyit. Allah sizden razı olsun. Жакында Өзбекстан Али мажилиси муну паранжига тыюу салган мыйзам кабыл алды. Бул мыйзам бизге да керек. Акыркы күндөрү паранжи жамынгандар капкара болуп көзүн гана көрсөтүп паранжи жамынгандар өтө көбөйүп кетип атат. Мен аларды жолук салынбасын дебейм, жолук салынсын. Бирок ошондой бетин чүмкөгөн, өзүнүн идентификациясын, өзүнүн адамдык эмесин чүмкөп алган бул өтө кооптуу, коопсуздук кадагы таасирин тийгизет. Ошон үчүн ушул боюнча дагы мен мурда дагы айткан элем дин башкармалыгына катуу ташырма берип ушуга мамлекеттик чара көрбөсөк болбой калды. Ооба, буну туура түшүнүш керек туугандар. Баардыгынча ачууга алдырбай чечим четсек, чечим чыгарсак тең салмактуулук болот да. Анан адамдай кишини эмоцияга алдырып, ачуулана турган болсок туура эмес чечим бул. Алхамдулилла, мисалы ал мен эженин сөзүн уктум. Ошо эженин, ошо энебиздин ошо сөзү орундалат эле, өзү да машаалла кичине жолук салып дегендей эми энебиз да. Мусулман эне Алланын буйругу, мусулман энени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эмне деп мактаган? Бирок ошол жердеги айткан сөздөрү кандайдыр бир деңгээлде туура болсо дагы, кандайдыр бир деңгээлде туура эмес жагы дагы бар. Ошол жерде мисалы карап туруп, мисалы коомчулук келип, ал жерде жолука тыюу салган эмес туугандар. Жолука каршы чыгып туруп, мен оюнчу андай деп мен уккан жокмун, мүмкүн бир башка бурмаланган эле неме болуп калбаса. А так мисалы толук жүзүн жаап алып, ошо общественный коомчулук немелерден деп, ошондой эле жерген деп айтылган жерин мен уктум да. Жолук, то есть аял затына Алла субхана ва тааланын бул фарызы. Балагатка толгондон кийин фарызы. Ким аткарат, ким аткарбайт, динде мажбурлоо жок. Динде жакшы угуп алыңыз. Жүрөктөгү иманга даже мажбурлоо жок. Не только буларга, бирөө мажбурлап намаз окутуп атасың, окуп атат. Ал мажбурлап намаз окуп, намаз кабыл болбойт аныкы. Бирөө мажбурлап калима айт болбосо мындан. Ал жүрөгүндө иман болбогондон кийин миллион жолу айтсын, ал кабыл эмес ал. La ikraha fid din. Dindeçi, majburlu yok. Cürüğünün inanıp kalime aitse o şey işe ne tanın. Önün cürüğünün inanıp namaz okusa o şunda yola tanın. Demek tuğandar bizde dağı biz şariatın hükümün aitip koyu kıyamet günü biz cevap veriyoruz. Her bir adam Müslüman, her bir adam cevap veriyor. Şariatın hükümü kanda ayeti. Bireyge cağa o, cakbay, vanı al, kızıktırılvay. Şariatın hükümünü ayeti koyu. Amal gılağı o, gılağı öz misin? Аракты мисалы арам деп айтып коюу. Бирөө ичеби, ичпейби, өзү жооп берет. Жолуктун маселеси да балагатка толгондон кийин Алла субхана ва таалаанын бул фарызы. Жараткан Алла субхана ва таала берген бул фарызы. Жүзгө келе турган болсок, жүзгө келе турган болсок, бул туугандар аурат эмес. Жашырганга милдеттүү, мисалы кол, эркекти кандай? Билесиздер да, мынал киндиктен тизе. Ханафи мазхабда киндик кирбейт, бирок тизе кирет. Буну жашырып жүрүшүбүз керек. Мейли футбол ойноп атабызбы, же болбосо карап туруп, азыр алхамдулилла жакшы эмелерде шорталар да чыккан го, ичинен кылып алышат. Баняда болбузбу, каерде болсо ушул эркектин аураты ушул. Аялдарда болсо мынал кол, алакан, анан таман боюнча ихтилаф, талаш бар. Кандай болгон чакта да бул ауратка кирбейт. Демек буну жабуу милдеттүү эмес деген сөз. Ачык айтып коем караңыздар. Бирок бул жабуу милдеттүү эмес дегенди эркектер силер карай бергиле деген уруксат каяктан таптыңар силер? Түшүнтасызбы? Силерге уруксат эмес караганга. Бизде Хидая китебинде бизде фикхи деген айта турган болсок, тууган өзгөчө жаш кыздарга ошонун жүзүндө сулуулук бар. Ошону карасаң фитнага түшүп каласың. Фитнанын коркунучунан ошон үчүн айткан, мына жүздөрүн кичине жаап жүрсүн деген маселе ушул жерден чыккан.
Себеп дегенде коомчулукта бүгүнкү күндө ажырашуулар, бүгүнкү зынанын көптүгү, бүгүнкү Кудай сактасын, ошо жаман нерселер, бир көп нерсени биз силерге мында окуп берип чыгарбайбыз өзүчү. Жакына бир эле мисал айтайын. Бирөөнүн 5 баласы бар, эми бирөө менен сүйүшүп кетип, 5 баланы таштап кетип, башка тийип кетип калды. Неде болду ошол эле? Ошон үчүн жаш кыздарга фитнанын коркунучу болсо, жүзүн жапсын деген. Бул биздин алхамдулилла бизде фатва китептерде, биздин ханафи мазхабта толтура бул. Жаш кыздардан ошол жүзүн көрүп туруп ошо фитнага учурап аткан учурларда жапсын деп айтылган. Ал эми силерге аларга мисалы аурат эмес дегендин мааниси, а буякта эркектер карай берсин деп. Ошон үчүн ачык эле жүрүп, качан эме болуп калса, аны жапсын жүзүн, жоосун жүзүн тартсын деп келген маселе да бул. Сакал боюнча айта турган болсок туугандар, сакал боюнча бардык пайгамбарлардын сүннөтү. Муну дагы айтып коюу биздин мойнубуздагы милдет. Бирок коюубу, коюбойбу, ал өзү үчүн кыямат күнү өзү жооп берет. Ар бир адам өзүн кылган иштерине, айткан сөздөрүнө, амалдарына өзү жооп берет. Бирок милдет мойнубуздагы аманатты пайгамбарыбыз бүткүл ааламга рахмат болуп келген аманатты айтып коюу керек. Бардык пайгамбарлардын табигый эркектин бул Алла субханаху ва тааланын жаратуусуна кошуп койгон бул сакал болуп эсептелет. Сакалды бардык пайгамбарлар сүннөтү дейбиз. Мен да важип деп, биз ханафи мазхабта важиптин өкүмүн берем. Угабыз ушу важип боюнча кенен айтып кое турган болсок. Биздин динибизде, биз ханафи мазхабта фарз менен сүннөттүн ортосунда важип деген өкүм бар. Бул важип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын буйругу да. Буйрук иретинде дагы сахи хадистерде сарих мында чайтканда мааниси дагы ачык айкын. Өзү дагы сахи хадис, достоверный, слабый хадис эмес. Буйрук берип туруп, ай, сакал койгула, өстүргүлө, узарткыла деп койбогондорго каршылык дагы айтылган да. Пайгамбарыбыз анча мынча жерлерде эгердечи ошону таштап койсо, анда сүннөт болуп калат. Анча мынча жерде таштап койсо. Кээде кылып, кээде кылбай эле кыла турган болсо, мустахап болуп калат. Такыр таштап алган болсо важип болуп калат. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын өзүнөн дагы сахабалардын баарынан дагы айым Абу Ханифа рахматуллах алейх биздин имам башчыбыз. Бардык китебин караңыз. Коюу эмне, кыруу эмне? Өкүмдөрдү ачык айтып койгон да. Ошон үчүн вужубка айтып атканыбыз, ал эми сүннөт деп атканыбыз дайым айтабыз. Ай, важиптик кээде Курандан, кээде сүннөттөн болот. Витр важипти мисал кылып мен айтып калам. Витр важип барго. Бул өзү Курандан айтылган эмес да, бирок витр важип деп окуйбуз да, казасында окуйбуз калып кетсечи. Бирок сүннөттөн келген да. Кудум ушундай бул хадистен келген сакал дагы Куранда койгула деген жери жок туганда. А пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам койгула деген жери бар да. Ошон үчүн албетте анан кийин канчалык коюу дегенде маселе мынакей бир уч. Чүнкү ушуга чейин, ушуга чейин. Бир уч койгон, андан кийин кыркып койсо уруксат. Кээ бирлер аны узартып атпайбы? Анан каяктан таптыңар пайгамбарыбыз мынакей койгула деген, узарткыла деген, өстүргүлө деген алар күчөт. Шашылбаңыз. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам койгула деген буйрук берген хадис Абдулла ибни Умар, Умар разыяллаху анхунун баласы. Умар разыяллаху анхунун баласынан айтылган. Бул киши 7 жашында исламды кабыл алган. Бул киши сүннөттү карманууда пайгамбарыбыздын ар бир сүннөтүн бекем карманууда алдыга эч ким өткөргөн эмес кишилерден. Ушунчалык ошо өзү кыркып атпайбы? Ушу риваятты келтирген чүндаштарбы? Койгула деп атып, узарткыла деген риваятты келтирип аткан ошо Абдулла ибн Умар разыяллаху анхунун өзү. Демек, бул пайгамбарыбыздан укса керек, көрсө керек. Сахаба пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды данган айтканына кылганда каршы чыгыш акылга сыйбайт, мүмкүн эмес. Ошон үчүн иншаалла карап туруп, жакшынакай, жарашыктуу тарап, майлап, жууп, машаалла. Мындай нерсеси бар да. Анан мындайга иншаалла карап туруңуз эми. Мейли, кээ бир аалымдарыбыз мисалы сүннөт дейт. Хорошо, сүннөт. Бирок сүннөт дегендечи биздин жүрөгүбүзгө сүннөт эле да. Мына келип калбасын. Эгерде сүннөттү биз жеңил үстүртөн кичине бир басмырлап же болбосо кичине кемсинтүү тон менен айтылсаң капырлык болот андачы. Анда ал жагы чатак ал. Мейли мисалы эми бул сүннөт менен важиптин өкүмдөрү
Farz meni müstahapını hükümdörün, al misali alımlar, fukahalar aytıp bergen bu. Birok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de min degen sahabası, en aldıngı İslam'da kabul algan Abdullah ibni Mas'ud degen bolgan. Bizde Hanafi mazhabın tüp tamırı oşa sahabaga barıp takaladı. Oşa Abdullah ibni Mas'ud radıyallahu anh Peygamberimizin kızmatçısı daima but kiyimin çeşip kiygizip bunday jastığın götürüp jürgen bu kişim ne deydi? Lau taraktum sunnata nabiyyukum la dalaltum uğvalgıla. Eğer sizler Peygamber Muhammed aleyhisselam Peygamber'a, Peygamber'ın ardın sünnetin taştay turgan bolsan söz adaşasın dedi. Ne dedi? Sözsüz adaşasın ardın. Gümönsüz, şeksiz. Lauta daha bir kaytalağı aytıp koyun. Lauta raktum sünnete nebiyikum. Eğer de sizler özün ördün Peygamber'ın ardın sünnetin taştay turgan bolsan or. La dalaltum lam takit menen. Sözsüz adaşasın ardın. Ошончо сүннөт дегенде да алхамдулла ал таштай турган нерсени айтпайт. Ого. Ого алыңыз мен важипте мындай сүннөтте муаккада сүннөткө түшүп айтып берейин. Сүннөт деген маселени туугандар бул таштап кое турган нерсе эмес, аткара турган нерсе. Андайлар менен болбойт. Алхамдулла биз алхамдулла мусулман адам өзүнүн кулук мүнөзү менен дагы сабырдуулугу менен, акыл эстүүлүгү менен кандай маселе болсо ортого жакшынакай коюп çeçse bolot. İri oturup tüz kengeşü bizde o murunku atababalardan bergen gelgen alhamdülillah kalganla nakıl sözlerimiz var. Jönü koyumeste. Onun için inşallah Kuda kalasa jakşı bir dua kılı öreyli. Jakşı sülüşü öreyli. Şu Allah Ta'ala şu deputat yece yüzge de Allah Subhanehu ve Teala tofik versin. Ha? Anan inşallah bunu da karab durup aşağı çavulardan da tohtotu olsun. O şöyle gezde inşallah bir yüzge tura düşünük. Bir yüzge jılı süylögön. Eğer de düşünmeye kala turgan bolsok, ninço? Taktaşıp algan jakşı. Oyun, maksatın berip taktaşıp algan jakşı. Atoşta şariatka tiyeşeli oturgan bolso, şariatty kanday bolso, Kur'an hadisten aytuu alımdardın milleti. Alımdardın, kazılardın, müftilerdin, karılardın, ahli ilim, ilimge baylanıştı kim gana bolbosun, Kur'an hadisten kanday bolso, onu amanatta aytıp koyu milleti. Özümüzün mazhaptan, mınaki Hanafi mazhaptan varlığına ait koşu millet olup duğandı. Allah'ın barzı o tevfik versin.